саламатсыңарбы балдар 13 класстар үшін физика предметі бойынша, биринчи чейрегибиздин ақырқы тил сабагын баштайбыз балдар біз силер бүгін көтілі өтүлө турган темада дагы жаңы теманы өтөр алдында албетте адаттағыдай өткен теманы қайталайыз. Андықтан ар біріңер дептер ғалем саптарыңар даярдап көңүл көңіл экранға екранға отургула эгер даяр бүгүнкү сабагыбызга кей өтілген теманы қайталайлы. Біз өткөн сабакта балдар энергияның бир нече түрлөрү менен таанышканбыз жана алардын турмуштук маанилерин жана физикалық маанисин жақшылап түшінгімізді деп ойлоймун эмесе келгиле қайталу жүргізу жүргүзүп энергия түшүнүгү дегелі энергия эмнелердин таасири астында пайда болоордугун жана алар біздің жашоодогу орду жана анын физикалық Аннан кейін, потенциалдық энергия Потенциалдық энергия бұл бізде, қандай қандай жумуш пере бере үші жөндөмдүүлүгү бар екендігі жөнүндө толық түшүнүк алганбыз ошону менен балдар кинетикалық энергия Дегелі бұл потенциал жана кинетикалық энергиялар балдар бұл негізгі делинген энергия түшүнүгүнө кирет балдар демек кинетикалық энергия бұл қандайдыр бір нерсенин жұмыс аткаруу жөндөмдүүлүгүнө энергияларды айтауыз деп окуганбыз демек потенциалдық жана кинетикалық энергиялардын суммасы балдар толық энергия дегенде түшүндүрөт деп таныдық балдар ошону менен балдар энергиянын айлану жана сакталуу закону энергиянын айлану жана сакталуу законуна өзүнүн зор салымын кошкон бир нече улуу физиктерди тааныдык андан сырткары балдар дегеле, эле энергиянын сакталуу деп балдар энергия эч качан бар бардан да жок болуп кетпейт ал жөн гана бир түрдөн экинчи түргө өтүп тураардыгы туурасында тааныдык балдар демек балдар дегиэле биздин болобу же биздин күндөмдүк жашоодо колдонуп жаткан кандайдыр бир буюмдардын болобу же нерселердин болобу заттардын болобу кыскасы баары тең эмне экен алардын энергиясы эч кадай жок болуп кетпейт экен жок жерден да пайда болбойт экен алар эмне болуп турат экен алар бир түрдөн экинчи түргө гана өтүп турушат экен Бұл балдар энергияның айлану жана сақталу законы деп аталады. жана дагы бір негізгі делинген энергияның түрі қатары, шамаалдын жана суының энергияларына кеңірі токтолгонбуз балдар шамалдын энергиясын күнүмдүк жашоого жолдорын жолдорун окуп біз, жана ошондой эле энергияларын энергияларын таасири астында жана дегілі эле ең чоң деген ири гидроэлектростанциялар жөнүндө маалымат алғанбыз жана анан албетте кыргызызстандагы гидроэлектростанциялар туурасында толук түшүнүк алганбыз деп ойлоймун балдар балдар биз бул өтүлгөн темаларды кайталообуздун бирден бир максаты бүгүнкү өтүлө турчу те темага даярдоо силерди жана ошол менен бирдикте деги биз эмне деген темаларды жана кандай физикалык түшүнүктөргө ээ болуп жатабыз ошол нерселерди өз алдыбызча бир сыйра кайталап койсок аздык болбойт балдар эмесе балдар мынакей бүгүнкү темабызды баштайлы Бүгінгі сабағымыздың темасы деформация серпілгіштіу жана қалдықту деформациялар деги бүгінгі біздің биздин сабагыбыздын деформация түшүнүгү менен Және жана анын түрлер болгон деформация деп эмнени айтабыз жана қалдықту деформация деп эмнени айтабыз серпилгичтүү жана қалдықту деформациялардың ортосундагы айырмашылықтарды билүү менен алардын физикалык маанисин жакшылап катуу нерселердин негізге касиети балдар ал өз формасын жана көлемін сақтағандығы менен айырмаланат балдар біз билебиз заттар түзүлүшүнө карата үчкө бөлүнөт катуу суюк газ болып. эми ушул үч үш зат бири бірінен эмнеси айырмаланады. тактап айтқанда деги эле ушул заттан катуу зат формасы жана көлемін сақтағандығы менен айырмаланат балдар деформация латын сөзі. бизче которгондо «четті, бурмало өзгөргін» дегенде түшіндіреткен балдар деформация латын сөзі. бизче которгондо «четті, бурмолоо өзгөргін» дегенде түшіндіріп балдар күчтүн тасири астында нерсенің формасының же көлөмүнүн өзгөрүшү деформация деп аталат мынакей балдар биздин негизги түшүнүгүбүз ушул жерде жакшылап көңүл бөлөбүз сүрөттө көрсөтүлүп турган бир нече сүрөттөрдүн бардығы тең бүгүнкү биздин темабыз болгон деформацияга мисал болуп бере алат атап алсак демек балдар бул сүрөттөгү ошо, ә, сүрөттөгү ә, қү... мисалы турган автомашина жана ошондой эле кадимки адам өзүнүн колу менен ушул лимондун формасын өзгөртүп жаткандыгын көрсөк болот экен э булардын баары тең мисал боло алып булар эмне болуп атат балдар күчтүн таасири астында бул өзүнүн формасы же көлөмүн өзгөртүп жатат натыйжада біз буларды эмне деп атайт экенбиз балдар нерсе деформацияланды деп атайт экенбиз ал эми деформация латын сөзү бизче которгондо четтөө бурмалоо өзгөргөн дегенди түшүндүрөт экен мисалы жука жыгач сызгычынын эки учун таянычка қойып жука жыгач сызгычын эки учун таянычка коюп қойып, жүк жоқ аны түз абалда тургандыгын байкайбыз эгерде анын орто жеріне кандайдыр бір жүк койсок ал жүктің оғырдығын жараша ал елет. жүк оор болған сайын ал көбүрөөк деформацияланат кен. демек ушул жердегі жүкқа жығаш сызғычына қойылған жүктің таасири астында аның ийилүүсү ошол жердегі сызгычтын деформацияланышы деп атайт экенбиз демек ал учурда елгеніне жараша ал сызғыш эмне болот экен балдар ал деформацияланат балдар деформацияланат жана біздің эле биздин турмушубузда демек балдар деформация абдан көп жерде кездешет экен мынакей көріп турабыз сүрөттөрдө адамдардың дене мүчөсүндө дағы қандайдыр бір кыйшаюу ийилүү же өзгөрүү боло турган болчу болсо ал жерде де деформация екен жана ошондой эле автомашиналардын бир нече тетиктеринин түрлөрү дагы бул биздин бүгүнкү сабагыбыз болгон деформацияга мисал болуп бере алат экен балдар эми деформация деформация балдар негизинен экиге бөлүнөт биринчиси серпилгичтүү деформация экинчиси калдыктуу деформация деп демек серпилгичтүү деформация деп эмнени айтабыз эгерде кандайдыр бир сырткы күштің таасири астында нерсе деформацияланған соң қайра баштапқы ауалына келсе анда биз аны серпілгішті деформация деп атайбыз тактап айтқанда нерсе деформацияланған соң ал деформациялоого жұмшалан күшті алып салганыбызда ал нерсе қайра баштапкы авалына келсе анда бұл серпілгішті деформация деп атлады. Серпілгішті деформацияға аракет еткен күч серпілгіш күчү болуп саналат балдар ал эми деформация Екінші түрі болған. калдыктуу деформация Егерде нерсе деформацияланған соң ал баштапкы абалына келбесе анда ал калдыктуу деформация деп аталады. Біз жоғырда сөз кылган серпілгішті, жана калдыктуу деформациялар біздің тұрмышығызда абдан көп кездешет жана биз мүні күндөлүк жашоодо көп эле жерде өз, жана билебиз Бүгінгі бүгүнкү жүрішінде мұна кей, ошол нерселердин физикалық мааниси ал деформация экендигин жаналар серпілгішті серпилгичтүү деформация экендигин түшүнүп жатабыз балдар Емімен мен айтқан айтқан серпилгичтүүлүк күшіне токтолоюн f барабар минус kx x деген формуланы алабыз балдар бул серпилгичтүүлүк күчүн біліш үшін. мында F серпилгичтүү күч Бірдей қатары ньютон алынады балдар білеміз. к қа, катуулук коэффициенті деп атылады. Бірдей қатары ньютон бөлінген метр алынады. ал X, қысылу кысылуу же аралығы. Бірдей қатары метр алынады. x балдар бұл, кандайдыр бир нерсе деформацияланганга чейинки жана деформацияланғаннан кейін ал сөз түрдө белгілі аралықты пайда қалады. демек біз бұл аралықты X тамгасы менен балдар ал минус серпилүү күчүнө деформация күчүнө қарама, каршы белги болуп эсептелинет балдар мындан деформациянын чоңдугу чоңдығы, жумшалган күчтүн чоңдугуна көз каранды деген жыйынтыкка келебиз жогоруда сызгыч менен болгон тажрыйбаны тажрыйбаны калың сызгыч темир стержень жана башка менен көп ирэт тажрыйба жасап жүктү нерсенин ар кайсы чекитине тиркеп көрүп акырында балдар төмөнкү жыйынтыкка келебиз мынакей көрсө балдар демек балдар деформациянын чоңдугу эмнелерге көз каранды экен анда биринчиси нерсенин өлчөмүнө көз каранды экен балдар деформацияланып жаткан экинчиси ушу деформацияга жумшалган күчтүн орунга күч жумшалган орунга көз каранды экен орунга дегенибиз балдар эки күчтү биз нерсени балким ортосуна койсок башкача деформацияланат эки чекесине койсок такыр башкача деформацияланат ошондуктан балдар күч жумшалган орунга көз каранды экен үчүнчүсү күчтүн багытына көз каранды экен күч төмөндөн жогору көздөй болуп атабы же ага параллель багытта жүргүзүлүп жатабы кандай жүргүзүлүп жаткандыгы жөнүндө ә, бул дагы кандай жүргүзүлүп жаткандыгына көз каранды экен демек биз муну күчтүн багытына көз каранды экен деп айтабыз балдар жана эң негизгиси болуп нерсе жасаган материалга жараша болот экен балдар нерсе жасалган материалга жараша нерсе деформацияланат жана ага жараша ал калдыктуу деформацияга дуушар болот же калдыксыз деформацияга дуушар болот балдар жумшалган күчтү алып салгандан кийин баштапкы абалын калыбына келтирбеген деформация калдыктуу же пластикалуу ийилчек деформация деп аталат мисалы алюминий же зымдарын толгоп бурап иіп койсок ошол калыбында сактайт ал эми камыр пластилинге форманы бере беребиз ал ошол ээилген формасын сактайт Бұл заттар ийилгич деп аталат бирок материалдын серпилгичтик же пластикалуу деп бөлүнүшү шарттуу түрдө гана мисалы болот пружина аз жүк ассак жүкті алып таштагандан кийин ал баштапкы калыбына келет бирок чоң күш же ал ұзақ уақыт деформацияға дұшар болса, толугу менен да келбейт анда аз да болсо қалдықту деформация байқалат. же де, пластикалу қасиетке е болгон мисалы коргошун стержінге азыра күш жұмша бейсек, ал күш менен таасир етуіні токтоткондон кейін өз калыбына келіп, серпілгіштік қасиетін көрсетіп қалат ошондуктан бұл бөлүнүү шарты дейбиз бирок материалдын кайсы касиети көбүрөөк көрсөтсө ошол топко қошыла берет мен балдар буга чейин жогоруда силерге айттым деформация өзі екіге бөлүнөт дедим калдыктуу жана қалдықсыз болып. демек әлемі ошолының ошонун ичинен заттар деформацияланышына жараша кайра төрткө бөлүнөт алар ийилүү деформациясы созулуу деформациясы жана ошондой эле ә, жылышуу деформациясы жана кысылуу ә, деформациясы болот биз жана жогоруда сөз кылгандарга мынакей бул сүрөттөгүлөр сүрөттөр мисал болып бере алат автомашинанын бир нече жана ошондой эле илинген жүк келип туруп тактайдын үстүнө түшкөн учурда мынакей ийилгендигин көрүп атабыз демек натыйжада бул жерде тактайыбыз деформацияланып жатат деп айтсак болот балдар брусокко коюлган жүктү брусоктун туура кесилиш аянтына болгон катышы менен ченелүүчү чоңдук чоңдук чыңалыш деп аталат чыңалыш сигма тамгасы менен белгиленет эгер аракет эткен күч ф Бұрсоқтың туура кесилиш аянты S болса, S болса, анда амиго барабар F бөлүнгөн S деген форма келіп шығат балдар мул жерден амигоның бірдей қатары 1 ньютон бөлінген 1 метр квадрат 1 паскалды берет балдар нерсе жұмшалған күшті алып салғаннан кейін қалдықту деформацияның алгачкы белгілері пайда болған ең кичине чыңалуу серп серпилгичтүүлүк чеги деп аталат Анықтамаларды жақшылап, оқып түшіне өз балдар мен қайрақ қайталаймын. нерсеге жұмшалған күчтү алып салғаннан кейін, қалдықту деформацияның алғашқы белгілері пайда болгон эң шыңалу серп серпилгичтүүлүк чеги деп аталады. деформация қалыбына келу үшін биз бұны балдар деформация деп атайбыз жана калыбына келбөөчү біз бұны серпилгичсиз деформация деп атайбыз серпилгичтүүлүк чеги түрдүү материалда түрдүүчө болот ар кандай болот баары үчүн бірдей карабайбыз балдар серпилгич нерседе пайда болуучу күч серпилгичтүүлүк күчү деп аталат серпилгичтүүлүк күчү деформациялоочу сырткы күчкө карама каршы багытталат ага пропорциялаш деформациялоочу күч канчалык чоң болсо серпилгичтүүлүк күчү да ошончолук чоң болот деформация жоголоор замат серпилгичтүүлүк күчү да жоголот балдар түшүнүп атабыз э демек серпилгичтүүлүк күчү эмнеге көз каранды экен деформацияланып жаткан нерсенин эмнесине күчүнө көз каранды экен серпилгич күчүнө эми мен жогоруда балдар сілерге. Бірінші деформация бұл еке бөлініт, дедім. Қалдық калдыктуу деформация жана қалдықсыз деформация анын ічінен заттар дегілі эле нерселер деформацияланышына жарашанан анан төрткө бөлүнөт биринчиси деформациясы екіншісі жылышу деформациясы үшіншісі толгонуу деформациясы төртіншісі елі деформациясы эмесе келгиле бірінші балдар алгач созулу деформациясына деформациясын қарайлы. Созулу деформациясы егер бір бектілген бекітілген бир тектүү стерженге анын оғын бойлото F күчү менен таасир этсек чойсок же қыссақ, анда стержень созулуу же кысылуу деформациясын ие болот эгер стержендин баштапкы узундугу L нолевой болуп ал деформацияланғаннан кейін ұзындығы L болсо анда абсолюттук ұзару келіп чыгат Ан бирдийи қатары сантиметр миллиметрлер алынады. абсолюттук ұзаруының баштапкы ұзындыққа болгон қатышы салыштырмалы ұзару деп атылады. ал эпсилон тамғасы менен белгиленет жогорку аныктоо боюнча балдар біз ә, төмөнкүлөрдү алауыз. делта л барабар л минус л нолевой бул абсолюттук узаруу болуп эсептелинет ал эми эпсила барабар делта л бөлүнгөн л нолевой бул салыштырмалуу узаруу деп аталат мынакей ага мисалдар бул сүрөттүн баардыгы бизге мисал болуп бералат крандын бизге жумуш аткаруусу бир нече автомашиналардын тетиктери адамдар кадимки учурда балық қармап жатқандағы колдонгон біздің қаырмағыбыз жана ошондой эле үй курулушундагы бир дуалдарды қармап кармап чоң чоң стундар жана адамдын дене мүчөлөрү дагы бул созулуу жана кысылуу деформацияларына мисал болуп берет балдар келгиле балдар эмесе экинчи түрүн карайлы экинчи түрү жылышуу деформациясы бетине горизонтал жана вертикал сызыктар сызылган резина брурсогун алабыз брусоктун үстүнкү катмарына рейка бекитип брусоктун бетине параллель F күчү менен ага аракет этебиз брсоктун өз ара параллель бойдон қалып, жылышат да вертикал сызыктар альфа бурчуна жантаят F күчү қанчалық чоң болсо ошол жерге аракет эткен күч канчалык чоң болсо анда альфа жантаюу бурчу да ошончолук чоң болот демек балдар жылышуу деформациясында жылышуу бурчу альфа ф деформациялоочу күчү модулу модулуна түз пропорциялаш деген жыйынтыкка келебиз жылышуу деформациясына устундун таянычка койгон жери бүрктүү мык бурама бириктирүүчү тетиктер дуушар болот экен балдар мынакей алардын баардыгын биз сүрөттө көрүп жатабыз демек биз курулуш иштеринде балдар жылышуу деформациясы көбүрөөк кездешет экен көрдүкбү курулуш иштеринде эми үчүнчүсү бул толгонуу же буралуу деформациясы эгер бир жак учу бекитилген стерженьге бири бирине карама каршы параллель багытталган кош күч аракет этсе Толгону же буралуу деформациясы пайда болот карама каршы күч аракет этиш керек экен балдар параллель күч болбойт экен өз ара параллель модулдары барабар багыттары карама каршы болгон эки күч кош күч деп аталат бул толгону же буралуу деформациясына бураманы бураган кезде пайда болот ошондой эле машинанын валы рулу көзү өч машиналардын руль жана башкалар Бұл толгону жана буралуу деформациясына мисал болуп бере алат экен балдар мынакей кадимки биздин эшиктин ә, бекиткен бекиткичи туткасы жана бир топ механизмдер эми төртіншісі болгон балдар елі деформациясына токтололу Елі деформациясы таянычка бекитилген иймек формада бурсок көрсөтүлгөн мында брсоктун сырт жағы созулуп ич жагы кысылууга дуушар болот эки эки башка болуп атат бул учурда узарбай да кыскарбай да жөн гана формасын өзгөрткөн ортоңку катмар пайда болот ал катмар нейтралдуу катмар деп аталат нерсенин нейтралдуу катмарга жакын жерлери дээрлик деформацияга дуушар болбойт ошондуктан ийилүүчү тетиктин нейтралдык катмары жакын кесилиш кесилишинин аянтын кыйла кичирейтүүгө болот демек азыркы техника менен курулуштарда муну эске алып туюк устунун ордуна түтүк балка рельс швеллер пайдаланып алар конструкцияларды жеңилдетип материалдардын үнөмдөшүнө алып келет экен балдар Көрдүкпү? демек ийилүү деформациясынын да біздің күндөлүк жашоодо ә, тигізген абдан ә, тигізген пайдасын байкап атабызбы азаматсыңар мынакей балдар ушуну менен сабагыбыз аяғына келіп жетті. сабагыбызды аяғында жиынтықтап жатып біз бүгінгі сабақта эмнелерге тоқтолдық, бір сыйра қайталап коелу деги эле біз балдар бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө мен эң башында айткандай деформация туурасында толук түшүнүк алдык деформация деп бұл сырткы күштің тайсырасында астында формасының формасынын же көлөмүнүн өзгөрүшү екендігін жақшылап түшүндүк жана аға, биздин жашоодо бир нече мисалдарды келтирдик дегілі ле турмуштук мисалдардан көпті келтирдик созулуу жана қысылу деформациясына кеңири токтолдук Жылышу деформациясына толгонуу жана бұралу деформациялары бойынша толук түшүнүк алдык көрсө деформация Екіге бөлініп, калдыктуу жана қалдықсыз ал эми нерселер деформацияланышына жараша төрткө қысылу қысылу, жылышу, иілу деформациялар болуп төрткө бөлүнөрдүгү турасында. Бүгін толық түшүнүк алдық деп ойлаймын балдар үйүбүзгө тапшырма деги күнделік жашоуда кездесіп жатқан деформациялардан төрт беш мисал мисал келтіріп жазып коебуз дептерлерибизге анда эмесе балдар ушу менен сабагыбыз соңуна келип жетти кийинки сабағымыздан көрүшкөнчө сақ саламатта қалыңыздар.